кайрадан бир үй окурайын деген пландар барбы? Эркелей турган адамыңыз барбы? Бар. Кээде сурашат да, сен ушундай Залина, Аскаттын жубайы элең десем, жок мен ал эмесмин деп да күлөм да. Айтылган го, сен таза болсоң, мен таза болсом, анан кийин Баняга ким барат? Коомдо баняга тиги башка бирөө барат. коомдо таза болот, э? Коом таза болот, э? Оожок оту суроо долбоорунда Залина Касымова, саламатсыздарбы? Залина Касымова бул ким? Залина Касымова бул кыргыздын патриот кызы. Патриот кызы ошол эле учурда мээримдүү эне, ата энемдин сүйүктүү кызымын, бир туугандарымдын сүйүктүү бир тууганымын деймби. Ошондой эле жөнөкөй инсан. Кыл кыякчы дегенде эле көз алдыбызга сиз келесиз да, анан бизде башка кыл кыякчылар барбы? Бар. Рахмат, сурооңузга көбү ушундай суроону берет. Кыяк десе эле мени элестетишет да, сени кыяксыз элестете албайбыз дейт да. Анан кээде күлүп калам, мени көргөндө көзүңүздөргө кыяк көрүнөбү депчи. Эми бул албетте тамаша, бирок чындыгы бар да бул жердечи, чында көп киши айтат ошентип. Анан мен ойлоймун, бул дагы баягы көп жылдык эмгектин кандайдыр бир үзүрүнүн бир келип чыгышы болуш керек да, элге деле ошондой таасири калтырса керек. Себеби мен тактап айта кетсем 20 жылдан ашыптыр да, ушул аспапта баягы ойноп, аткарып, тартып келатканыма. Сизди эми ырчы деп да айта берсек болобу? Мен өзүмдү профессионал музыкант деп билем. Анткени кызыл дипломум бар. Андан кийин аспирантураны бүткөм. Мактанабыз да. Мактана алайын да. Таластык кылбасын да мактана алайын деп. Негизи мактана турган программа бул. Ошондойбу? Анда тура эле экен. Ошол өзүмдү профессионал музыкант деп билемин. Ырчылык деп, бул ырчылык деп мен хоббим десем болот да. Залина Касымова эгерде эркек болсо, кандай эркек болмок жана аты кандай болмок? Ай, суроолоруңар сонун экен. Эми атым жөнүндө ойлонгон эмесмин. Мырза болсоңуз кандай сапаттарга ээ болосуз? Мырза болсом мен абдан характер жагынан абдан күчтүү мырза болдум. Мисалы? Эми күчтүү дегеним баягы туруктуу, бир айткан оюнан кайтпаган, айткан нерсесин аягына чейин аткарган, жоопкерчиликтүү, адамгерчиликтүү, анан эркектик, мен ойлойм да, эркектик сапаттар деп баягы эркек болгондон кийин эркек бир сөз берди да, сөзүнө туруш керек да. Мен ойлойм, ошол сапат менде болмок да. Маданият өкүлдөрү баары эле сахнада, экранда мындай сулуу отуруп, жакшынакай, тартиптүү, маданияттуу көрүнөт. Кадрдан сырткары мындай маданият адамдары кантип оожоктонот? Бул да өтө жакшы суроо болду да, анткени кээ бирде бизде эле мен кичинекей кезимен бери аралашып жүрөм да бул чөйрөдө, анан ар кандай инсандарды көрөсүң. Кээ бир инсандар өтө кооз чыгат сахнага. Бирок сахнанын артында өзүн алып жүрүүсү эми бир шундук да эмичи. Аны киши көрбөй эле койсун, укпай эле койсун да, мисалы, баягы жалпы элчи. Эми андай да иштер болот, бирок мен ойлоймун да, адам жөнөкөй болуш керек. Сахнанын артында деле, сахнага чыкканда деле жөнөкөй болсоң, ошону эл сезет. Бүгүнкү күндө заман бузулдубу же эл бузулдубу? Жакшы суроо бул дагы. Заман бузулушу мүмкүн эмес го менимче. Кээ бир учурда өзүбүз инсандар ошентебиз да, баягы заманга шылтайбыз, дагы бир нерсеге шылтайбыз.
эң негизгиси өзүбүз күнөөлүү эмеспиз да. Судан таза чыгып Судан таза чыгабыз. Эми заман ошол, эми биз ушундай баардык эл ушундай отсо депчи, ар бир инсан өзүнөн башташ керек. Айтылган го, сен таза болсоң, мен таза болсом, анан кийин баняга ким барат? Коомдо баняга тиги башка бирөө барат. коомдо таза болот, Коом таза болот, кийинки муун залкарлар деп том китеп жазгандарды, маданиятка эмгеги сиңгендерди эмес, Инстаграмда миллион подписчиги барларды айтып калабы? Бул өтө өкүнүчтүү. Бул нерсе мени аябай, бир чети бул жакшы, соц тармактар жакшы. Ар бир кичинекей бир жаңылыгың болсо да бат эле тарап кетет да. Бирок мен неге каршымын? Жөн эле ушу пиар жасап, калп сулуулук чыгып жатканда мен каршымын да. Сулуулар азыр бүт Инстаграмды ачсаң бүт баары сулуу. Бүт баары окшош сулуу да. Болгондо дагы окшош дегеним бул жүзү, келбети, албетте баардыгы сулуу, кийингени баары сонун. Бул керек нерсе. Бирок ошол жерге жан дүйнө да кошулса, жан дүйнө, акылы, бир кандайдыр бир Кыргызстандын салымына кошо турган бир билими, өзүнүн өнөрү дейбизби, ар бир инсандын өзүнүн тармагында бир чоң бир вклад болсо, орусча айтканда, ошондо мен аябай укмуш баалайт элем да, ошо Инстаграмды да, Фейсбукту да баарын теңчи. Эгерде музыка жок болсо, адамзат эмнеден рахат алмак? Музыка жок болсо элестете албайм. Музыка менен жан дүйнө тазаланат дедиңиз, келиңиз анда мен дагы сизден бир кыякты угуп, жан дүйнөмдү таза кылайынчы. Көрүүчүлөр менен биргеликте. Анда эмесе сиздин жан дүйнөңүздү тазалап, Келиңиз. кыякты ойноп берейин, кыякты тартып берейин. Эми сиздерге ушул көптөгөн жакшы обондордон попури кылып ойноп берейин. Жакшы болот, келиңиз. Баракелде, эң сонун. Скриптонит ким, тааныйсызбы? Скриптонитпи? Эстей албайтам. Такыр уккан эмес. Уккам. Эсимде жок. Уккам негизичи, бирок эсимде жок. Негизи эле аял заты өзүн канчалык күчтүү сезсе деле, анын кандайдыр бир жанында башың жөлөй турган күчтүү желке болуусун кааласа керек. Албетте каалайт да. Күчтүү аял өзүнөн да күчтүүрөөкүн каалайт да. Эми күчтүү дегенде күчтүү бул байлыкта эмес, бийликте эмес, менин түшүнүгүмдө. Бул дагы бир кандайдыр бир укмуш бир ушу байлык бийликте эмес да. Бул мен ойлоймун, инсан, ар бир адам өзүнүн жан дүйнөсү менен күчтүү болуш керек да. Күчтүү бул эрки күчтүү болуш керек. Айткан сөзүнө турган бир мурунку биздин баягы аталарыбыздын сапаттарына ээ болуш керек. Эрктүү, эркектик бир намыс деген болуш керек да. Азыр деген эркектик намыс жоктор деле көп. Аялдын үйүнө кирип алгандар деле көп. Тескерисинче баягы өзүнүн улуулары менен жүрүп деле андайлар деле көп. Эми айтор абдан бир ушундай бир азыр бир ызычуу заманда, чынын айткандачы.
башаламан да. Азыр кээ бир инсандарды көрүп бир атаңдай эле киши жанында кичинекей кыз жүргөн болот, ойлойсуң кызы депчи. Карасаң кыз эмес да. Жубай. Жубай болгон болот. Эми бул албетте сүйүүдө чек жок. Бирок эми чыныгы сүйүү болсо бул жакшы. Ал эми чыныгы эмес, ошондон бир байлыктан, бийликтен пайда көрөйүн дегенде сүйүүлөр аз көбөйүп кетпеди. Ошону айтып жатам да менчи. Албетте чыныгы сүйүү болсо эч кандай каршылыгы жок. Сүйүү баягы жашка карайт деп коет да. Сизди азыр деле Асхат Мусабековдун жубайы деп айтышабы? Эми айткандар бар. Бар, жок эмес. Кандай кабыл аласыз? Эми ар кандай, кээде тамашага салам. Кээде тааныбаган инсан болсо, такыр эле бир чоочун инсан болсо, көп сөздү көп кылбаш үчүн ии деп коюп эле кете берем да. Анан ооба да дебейм, жок да дебейм, кээ бирде күлүп коем. Ал ким эле депчи. Анан кээде болсо айтам, кээде сурашат да, сен ушундай Залина, ошо Аскаттын жубайы белең десем, жок мен ал эмесмин деп да күлөм да. Кээдечи. Ар кандай шартка байланыштуу. Эгерде убакытты артка кайтаруу мүмкүн болсо, эмнени өзгөртмөксүз? Жакшы суроо. Эч нерсени өзгөртмөк эмесмин. Эч нерсени өзгөртмөк эмесмин. Бул бизге берилген жашоо биргелет да. Анан кийин мындай өзгөртөт элем дегенде эле адам баласы баягы аң сезимине мындай кандайдыр бир сигнал берет да. Деп бир өкүнүү сезими болот да. Мен өкүнбөйм. Сүйүү бул сиз үчүн эмне? Сүйүү деген сүйүү. Сүйүү деп ырдап кирбейли. Сүйүү бул эми айтып бүткүс тема да. Негизи бизден кийин деле боло берет, бизге чейин деле канча деген залкар инсандар ошол сүйүүнүн артынан түшүп, канча деген чыгармалар жаралды. Канча деген элдер ошонун артынан баягы согуштарды болуп жүрдү дегендечи. Эки элди согуштурганда сүйүүлөр болду да ортодо. Негизи эле айтам да эми жалпысынан. Ошол себептен сүйүү бул эми айтып бүткүс тема го дейм. Сүйүү келет, сүйүү кетиши мүмкүн кайра. Бирок сүйүүнү сактап калса болот менин оюмча. Эркелей турган адамыңыз барбы? Бар. Балдарым эркелейм. Сиз эмнени күтүп атасыз деп эле. Ата энеми эркелейм, жакындарымы эркелейм. Жогоруда айтып өттүк, аялзаттын жанында күчтүү мырза болушу керек деп. Анан сиз деле кайрадан бир үй бүлө курайын деген пландар барбы? Эми бул нерсе буйруктан. Азыр эч нерсе деп айта албаймын. Бардыгы буйруктан деп ойлойм. Эгер Кудай буйруган болсо, дагы турмуш куруп, андай да болушу мүмкүн. Эгер ал нерсе буйруктуу болбосо, андай да болбой калышы мүмкүн дегендечи. Анан бардыгы буйруктан. Эми Кудайга шүгүр, балдарым бар. Ошолордун бактысын, ден соолугун тилейм. Анан албетте өзүң деле, мен азыр деле бактылуумун. Эми Кудай буйрса дагы көрө жатабыз. Мурдагы чыгарылыштын коногу алып баруучу Максат Добранов сизге 3 суроо калтырган. Анда ошол 3 суроону берели. Эң биринчи жолу качан өбүшүп көрдү эле? Эми эсимде деле жок, бирок 11 класста бүткөндө. Ушул жашка келип, жашоонун азабын көп тарттыңызбы же жыргалын көп тарттыңызбы? Жыргалын. Кудайга шүгүр. Эми боло берет да, азап деп айтканга ооз барбайт, андай болбой эле койсун. Бактылуу күндөр, бактылуу мүнөттөр болот. Анан
кичине бактысыз, эми бактылуу эмесирээк деп коеюнчу, бир аз мындай маанайды чөгөргөн дагы мүнөттөр болот, бирок бактылуу мүнөттөрүм Кудайга шүгүр. Сатып кеткен достор болду беле? Сөзсүз түрдө болгон. Кандай инсандар да болот экен да, сөзсүз түрдө. Оожо оту суроого көптөгөн сынактардын лауреаты кылкыякчы Залина Касымова жооп берди. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Супер ТВ каналына жазылганды унутпаңыздар.